Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Ноокаттан, Кара Кокту айылынан дыйкандардан бир келишкен ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Темир көк ат сатууга чыкмакчы. Мына, дыйкандардан, жакшы чабандестердин колунан сатууга чыгып атат. Кандай ат болду, мына, ээси Адилет маалыматты берет, бизден алыстабаңыздар. Асты, мына, баш кабактарын байкаңыздар, мүчөлөрүнө эми кенен маалыматына чогуу болобуз, бизден алыстабаңыздар. Адилет, ассалому алейкум, ден соолук жакшыбы, Адилет? Ат сатууга коюлду, буюрса, темир көк ат чыгат экен да. Бул эми аттын маалыматын берсек, канча жаштагы ат болду? 6 жаш. Жашы боюнча 6 жаш, үч асы, туяктары таза а? Туяктары таза. Казыктары таза, баш кабактары бир серьезный ат го. Бул эми породасы кандай? Карабайыр. Карабайыр, кыргыз жылкысы. Колго жоош эле тээп иштебейби? Андай өнөр жок. Мындай жаман өнөрү жок а. Нарака бурч үстүлөрү кандай экен эми аттын? Чатка аяктардын алды аркасын көрүңүздөр. Кайманат койдуң, койбодуңбу атка? Кайманат коюлбады. Жок, кайманат. Дыйканчылык эле минип жүргөн атың. Чүйдөн келген экен да. Бою боюнча канча чыгат? 1,65. 65ке өлчөп алат. Казыктары, туяктары таза, жебичине жооп бересиң. Тээп тиштебейт а? Жок, андай өнөр жок. Мындай өнөрү жок. Кандай улактарга салынып чабылган ат эле эми? Эми мындай эле өзүбүз эле барып чабабыз да. Айыл улактарында. Бою өлчөнгөн, тээп тиштебейт дедиң. Жок, тээп тиштебейт. Өзүң эле чабасыңбы же палбандар чабабы? Өзүм эле чабам. Өзүң эле. Канча атка чейин салып, кирип чыгышы кандай эми? Кирип чыгышы жакшы. Кирип чыгышы жакшы. Үйүргө коюлдубу ат, коюлган эмеспи? Үйүргө коюлган эмес. Ден соолугу тебичине жооп, буюрса. Ден соолугуна жооп. Бир эми скоростан кайра бир көрүп койбойлубу, мындай кыскараак, кыскараак көрсөтүп. Ооз элпек элеби? Ооз элпек эле. Ооз элпек эле. Жаныбар кийик экен. Мына, скорость, өзүңүздөр, камчы иштебей атат, туугандар, өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Кое бер, кое бер, жаныбар, өзүңүздөр көрүңүздөр, өзүңүздөр баа бересиздер. Оозу сал катуураак окшойт а? Ооз кичине. Жаныбар, бирок камчы иштебейт экен атка. Камчы вообще иштебейт. Камчысыз кетет. Ат кийик экен а, мындай бир какканыңда бир секирип алат экен да, өзүнүн немесин көрсөтүп туруп. Кайманат койбодум дедиң. Жок, кайманат. Эми аттын баасын айтпайсыңбы, Адилет? Жакын 280 000. Сомго 280 000 сом. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Кичине болот. Номерлериңи айтып өтсөң. Байланыштын телефон номерлери. +996 770 менен 61 61 00. 61 61 00. WhatsApp бар а? Мынакей, атты көрдүңүздөр, туугандар. Баасы айтылды. Мына, чабандестер, мына, өзү ракета экен ат, өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Оозу бир аз катуураак деди. Атка кызыккандар экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Темир көк атты колдон чыгарбаңыздар, туугандар.